Бул тез жардам унаасы менен кызамык менен ооруп жаткан ымыркайды алып келишти. Абалы оорлошуп, дем алуусу начарлагандыктан атайын жабдык аркылуу дем алууга туташтырылган. Ушундай оор абалда келип түшүп атышат. Дем алыш кыйын болуп, балдардын өпкөлөрүнөн өтүп кетип, бул наслаждениясы менен. Республикалык клиникалык жугуштуу оорулар ооруканасына кызамык вирусун жуктуруп кайрылгандардын саны көп. Бир үй бүлөдөн 3-4төн бала ооруп келген учурлар болууда. Негизи 3 күндөн бери паначам температура болуп аткан, анан кече түндө аябай осложнение болуп баштады да. По 3 часа уже температурасы кайра көтөрүлүп, домашних условиях эме бердим, ибуфен. Бүгүнкү күндө жугуштуу оорулар ооруканасында 90го жакын адам кызамыктан айыгуу үчүн дарыланып жатат. Алардын 15%га жакынында кошумча башка оорулары болгондуктан абалы оорураак. Вы все, конечно, знаете, что корь – это высоко... Кызамык өтө жугуштуу вирустук оору, аба аркылуу тарайт. Симптомдору сасык тумоо сыяктуу башталат. Эгерде балдар ага каршы эмдөөдөн өтпөгөн болсо, ооруп калышы мүмкүн. Мындан улам дарыгер катары ата-энелерди балдарын кызамыкка каршы вакцина алууга чакырам. Республикалык иммунопрофилактика борборунун маалыматы боюнча өткөн жылы өлкө боюнча кызамык менен ооруган бир гана учур катталган. Быйыл болсо 10 айда алардын саны 4000ден ашты. Анын 3000ден ашыгы лабораториялык жактан кызамык экени тастыкталган. Ал эми 6 бала бул оорудан каза болуп калган. Жамааттык иммунитет деп коет атпайбызбы? Ошондой түзүлсө гана биз бул оорудан арыла алабыз. Антменче бул оорудан дагы деле арыла албай эле. Ошол эле 1 жашка чейинки балдарыбыз дагы ооруй бермекчи. Иммунитеттери жоктор, андан тышкары дагы возрасттары келип, өздөрүнүн жаштары туура келип, ошо улуттук календардын негизинде бирок албагандар дагы деле ооруй бермекчи болот да. Кызамык менен ооругандардын 80%га жакыны буга чейин аталган вируска каршы эмдөөдөн өткөн эмес. Негизги себептеринин бири диний көз караштардан улам дешет адистер. Былтыр 18.000ден ашык баланын ата-энеси вакцинадан баш тарткан. Алардын 7,5 миңдейи диний көз караштан. Аларга түшүндүрүү иштерин Республикалык иммунопрофилактика борбору Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгы менен биргеликте жүргүзүп келет. Эмдөөгө шарият эч кандай тыюу салбайт дешет алар. Медицина тармагы дейбизби? Алар эл душман эмес. Алар албетте ар бир адамдын ден соолугуна кам көрүү иретинде ушундай бизде эмдөөлөр жүргүзөт. Ошондон биздин шариятта деле буга каршы эмес. Эгерде курамында арам нерсе болбосо, алганы бул дурус эле нерсе. Мен өзүм деле балдарымды алдырып келем, ошол сыяктуу эле алдырган бул дурус эле нерсе. Республикалык иммунопрофилактика борбору өлкөдө кызамыкка каршы вакцина жетиштүү экенин билдирди. Эмдөө график боюнча балдарга бекер жүргүзүлөт. Рахат Жаныбекова, Рыскелди Көкүлбеков, Ала Тоо 24.